Саламатсыздарбы, Смартрич компаниясына куш келиңиздер. Мен Смартрич компаниясына келип калганымдын себеби ден соолук аркылуу келип калганмын. Биринчи эле байлык — ден соолугу. Мен өзүм эки тизем артроз болуп, срочно операция деп, ошондон ушул биздин сонун продукцияларды ичип арылдым. Бул биринчи этабы, менин ичек карынымды тазалады дагы, и ушунун айынан мен артроздон арылдым. Андан кийин бул экинчи этабыбыз, бул кан тамырларды тазалайт. Кан тамырың таза болсо, сен оорубайт экенсиң. Варикозум бар болчу, варикозум кетти, бир таблетка, бир укол алган жокмун. И женский жакта миомам бар болчу, мобуреки үчүнчү этапты ичип, женский жактагы миомам да кетти. И жолдошумдун бөйрөгүнөн таш түштү, баламдын мурду канай берчү, буту ооруй берчү, бруцеллезго тапшырдык. Андан кийин баламдын буту таза чыгып атты. И ушул чай, кофелерди ичип.